Коомдук телерадио компаниясындагы Салам Кыргызстан көрсөтүүсү жабылды. Бул теледолбоордун алып баруучулары келген конокту кеткенден кийин тамаша ретинде жамандаганы, көрүүчүлөр тарабынан сын пикирлер айтылган. Айрыкча Чыпалак Баатыр атыккан жигит катышкан көрсөтүү менен бир жыл мурда тартылган Клара Алибекова тартылган көрсөтүү көбүрөөк сынга алынууда. Теле көрүүчүлөр, күлкү өмүр узартат, өмүрүңүздөрдү узартууга даяр болуңуздар. Салам Кыргызстан эфирде. КТРК каналындагы Салам Кыргызстан көрсөтүүсү жабылды. Бул тууралуу бүгүн Азаттык радиосуна каналдын башкы директору Илим Карыпбеков билдирди. Карыпбеков тартылып эфирге даярдалып калган көрсөтүүлөр дыккаттык менен каралып чыгарын, ал эми көрсөтүүнүн концепциясы, алып баруучулары кайра караларын, КТРКнын көркөм кеңешинин кароосуна жөнөтүлөрү сунушталганын кошумчалады. Клара Алибекова жөнүндө көрсөтүү бир жылдан ашык мурда болгон. Бирок бул көрсөтүүнү жана Чыпалак Баатыр жөнүндө болгон окуяны мен дагы туура эмес, этикалык көрүнүштүн чегинен чыгып кеткен деп кабыл алып, жана дагы башка көптөгөн көрөрмандардын сын пикирин эске алып, көрсөтүүнү жабуу чечимин кабыл алдым. Кантип урушасың мындай? Чабасыңбы же мындай десе, аймап, аймап алама деп. Ал сүйлөп алса мен дем албай калдым эч. Мен дагы жүрүп кеттим. Күлгөндө бир адам күлгөндө мындай сүйкүмдүү отур. Бул күлгөндө бир жанагындай биз айтканда коник болуп кала турабы. Атеге биздин эжекебиз бар го. Сакши жок. Бул мынтип жүрсө муну эр деле албайт. Кимен эзилген эл тамак жасаган билебимби ошо? Тамак жасап тарсылдаганды жакшы көрөт анан ошентип эле эзилген деле отур. Буга чейин Салам Кыргызстандын ырчыклары Алибекова катышкан чыгарылышынан үзүндү интернетке тараган. Анда алып баруучулар берүүнүн аягында ырчыны шылдыңдап сүйлөшүп отурганын көрүүгө болот. Ошондой эле Чыпалак Баатыр атыккан Зарлыкбек Аликеновко да күлүп жаткан видеосу интернетте тараган болчу. 21-нчи жылдын кожом кулумун деп. Кожом кулум эле кимге окшош экен? Айтсаңыз? Эми кемчоң. Тим эле ырдаганың менен кары эркин. Сокулукка чейин созбой эле бул немеден кызыл аскерден авария болуп кетти го. Жок, жанагы айтканын чимитип коет. Мен шаарга келсем арык көрүнөм, айылга барсам качок болуп калат. Бул айылга барганда минтип басып калат окшойт. Жок, жок, жок. А шаарда бул эч ким тааныбайбы? 3 жылдан ашуун убакыттан бери элге тартууланып келе жаткан бул көрсөтүүнүн көрүүчүлөрү дарбын. Чыпалак Баатыр атыккан Зарлыкбек Аликенов катышкан эфир YouTube каналына жүктөлгөндөн бери 500 миңге чукул көрүүчү көрүп, 2500 ар кандай билдирүү жазылган. Чыпалак Баатыр жүрөгү таза бала экен, баарын жашырбай айтып атат. Аябай күлкүлүү болуптур, күлө берип жоогум талып калды. Молодец жигит экен, мунчалык күлө элек болчумун, кечке күлдүм го. КТРК бул Кыргызстандагы эң мыкты алдыңкы каналдардын башында турат. Ошондуктан эфирдеги этиканы сактап алып барсаңыздар. Ал эми Салам Кыргызстан көрсөтүүсүнүн алып баруучуларынын бири Гүлжайна Атаканова биз жөн гана алып баруучубуз дейт. Эгер бул көрсөтүүдө этикага жатпаган көрүнүштөр болсо кыркып салуу болот. Бул түз эфир эмес, жаздырып алынат деп кошумчалады. Чыпалак Баатыр, караңызды кандай керемет оюндарды көрсөттү. Биз ал жерде аркасынан ушактаганды аны биз ойлоп чыккан эмеспиз. Ал режиссердун айтканы бизге. Ал айтат, ушул жерин ушактагыла дейт. Даже биз кээдечи мындай жакшы ушактабай койсок, жок, фишкасы жакшы болбой калды, давайте кайра повтор кылып койгула атчы деп ошентет да мисалычы. Азыр болсо элдер айтышаттыр, Гүлжайна менен Назира рамкадан чыгып кетет, анан минтип кетет деп. Бул деген прямой эфир эмес, түз эфир эмес. Бул жер деген съемка болот, бул жерде кадимкидей элечи. Если биз туура эмес бир нерсени кылган болсок, режиссер ал жерди кесип таштамак, кыркып таштамак, эфирге чыгармак эмес. Ошо элге жаккан үчүн бул программа 3-4 жылдан бери жашап келатат. Анткени элге жакпаган, элге сиңбеген программаларды көрүп атабыз. 2 ай, 3 ай, 1 жыл, 1 жыл болуп эле жок болуп кетатат кайра, туурабы? Ушу элге жаккан үчүн 4 жылдан бери жашап атат. Ошондуктан мен бул программаны жабылып калды деп мен толук айтпайм. Мен азыр Канат Байке менен сүйлөштүм. Гүлжайна эч кандай эчтекеге капа болбой тургула. Эл оозунда элек жок, эл суу экен. Ушундай бир жакшы сөз айтылса, жакшы сөздүн аркасынан кетет экен, жаман сөз айтылса, жаман сөздүн аркасынан кетет экен. Анан кийин баарысы жакшы болот. Главное маанайыңар түшүрбөй тургула деди да бизде. Анан негизи менин маанайым түшпөйт. Негизи я всегда позитивная, всегда моундай неме жүрөм. Мен андай ар бир киши мейли сүйлөй берет. Мүмкүн чын эле ал укмуш интеллигент кишилерге жакпайттыр. Мүмкүн такыр тамашага түшүнбөгөн кишилер аны жетпейттир да. Мындан ары ар бир көрсөтүү эфирге чыгаарда көркөм кеңеш тарабынан көзөмөлгө алынаары кошумчаланды. Санрабия Сатыбалдыева, Алымбек Равшанбек уулу, Чолпон ТВ.